Ассалому алейкум, урматтуу менин жердештерим, урматтуу мекендештер, Россия Федерациясында жүргөн менин туугандарым, эжелерим, акелерим, досторум, курбу курдаштарым, ушул биздин округдагы баардык бир туугандар жана кыргыз элим. Булуң бурчта мага колдоо көргөзүп, мени коштоп турган бир туугандарым, мени шайлаган шайлоочулар, мен сиздерге терең ыраазымын. Сиздер бул жолу утулган жоксуздар, урматтуу менин жердештерим. Эч качан, эч качан көңүлүңүздөрдү түшүрбөңүздөр. Сиз менен биз, буюрса, жаңы коомду түзө алдык. Биз уттук, бир туугандар, биз утулган жокпуз. Биз миллиондорду чачкан жокпуз. Биз чыныгы жаңы коомду түзө алдык. Туура, биз азбыз, бирок биз сазбыз, биз тазабыз. Биз бир да агитатор алган жокпуз, бир туугандар. Бул бир гана сиздердин ишеничиңиздер жана мээнетиңиздер. Биз дербиш атка кондук, бир туугандар, бирок биз жегич атка конгон жокпуз, бир туугандар. Биз кечээ күнү аз болчук, бүгүн биз миң миң эсе көбөйдүк. Ошондуктан күрөштөр эми башталды, бир туугандар. Чыныгы күрөштөр бүгүндөн башталды, бир туугандар. Туура, анча мынчалар сатылды, алданды, бирок алардын күнөөсү эмес. Бул экономикалык, саясий кризистен келип чыккан оору. Биз ал бир туугандарыбыздын баардыгын дарылашыбыз керек, биз жардам беришибиз керек, биз түшүндүрүп, биз саясий сабаттуулугун көтөрүшүбүз керек, бир туугандар. Биз, буюрса, күндөн күнгө көбөйөбүз жана биз депутат болбой кызмат кылганбыз, бир туугандар. Депутат болуп колу бутубуз узарса, албетте, биз кызмат кылмакпыз, бирок эми депутат болбосок да кызмат кылабыз, анткени биз чыныгы таза коомду кургубуз келген, биз чыныгы жумуш кылгыбыз келген, чыныгы биз өрөөнүбүздү, мамлекетибизди өстүргүбүз келген, биз салым кошкубуз келген. Ошондуктан, бир туугандар, бүгүндөн башталып биздин жаңы жумуш, жаңы багыт, жаңы команда түптөлдү. Мен ошол команда түптөлүшү менен сиздерди куттуктайм, бир туугандар. Биз эми чоң ийгиликтер багындырабыз, бир туугандар. Кудай буюрса, Токтогулда жаңы өзгөрүүлөр болот. Биз ушул эле тапта, ушул эле демде ынтымагыбызды көргөзө беребиз, биз биримдигибизди күндөн күнгө түптөй беребиз. Мен ушул эле байланышта болом, ушул эле демде болом. Кудай буюрса, биздин коомдо чыныгы лидерлер бүгүндөн баштап туула баштады, төрөлө баштады, бир туугандар. Бул мына бир гана сиздердин эмгегиңиздер. Ошондуктан кыска өмүрдө биз, буюрса, чоң ийгиликтерди багындырабыз. Эч качан биз мамилебизди үзбөйбүз, кызматты кыла беребиз. Оорубаңыздар, бир туугандар. Кайсыл жерде болбосун, мекенчил болуңуздар. Кайсыл жерде болбосун, бул жашоодо, бул кыска өмүрдө адилеттүү, акыйкат болуп өтүп кеткенге бул заманда баарыбызга буйрусун. Биз келечек муунга өбөлгө түзүп берели, бир туугандар. Мен сиздерди терең урматтайм. Сиздердин кылган жумушуңуздар, жазган смсиңиздер, айткан сөздөрүңүздөр, ойлонгон оюңуздар — бул табылгыс байлык. Мен сиздерди жүрөгүм менен терең урматтап, сыйлайм. Ойлоном, аракеттерди кылам, изденем, бир туугандар. Биз көппүз, биз көбөйөбүз. Бар болуңуздар. Мен байма бай сиздер менен байланышка чыгып турганга аракет кылам. Биз уттук, бир туугандар.